Өкмөттүн Жалал-Абадтагы жаңы өкүлү Нурболот Мирзахметовдун бул кызматка келгенине бир ай толо элек. Жакында эле премьер-министр Мухаметкалый Абылгазыев өкүлчүлүккө келип, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүн чогултуп, жабык чейин өткөрүп кетти. Мирзахметовдун алдыдагы пландары жана өкмөттүн жабык чейининде эмне маселе талкууланганы тууралуу элге маалымат берели деп кайрылып, бир топ тоскоолдуктарга дуушар болдук. Азыр кабыл аласың, эмне вопросун кыртасың? Жасакерлик менен жагынып иштеген кадрлар чынын айтканда бүгүнкү күндө кыйын көбөйүп кетти да. Алар ол ишкананы алдыга тартмак түгүл, жок, алар кайра наоборот аркага сүйрөйт. Ал жетекчисин ошентип мактап тиги буга жолотпой тосуп бекитип жүрүп ошентип уят кылатылар. Ошон үчүн мен ойлоймун да, бул тиги эми бардыгы келип жетекчиден. Жетекчи кадрды туура тандашы керек. Ал кадр деген нерсе жетекчиге кызмат кылбастан ошол ишканага, ошол мамлекетке, ошол коомчулукка кызмат кыла турган кадрлар болушу керек. Мирзахметов жардамчысынын аракетинен чочулдугу айтор интервью берүүгө макул болду. Жаңы шайланган өкүл азырынча аппараттагы кадрлардын ордун жаңылоого кириш электигин айтты. Талаптарды так аткарбаган адистердин иш орду караларын кошумчалайт. Анткени менен коомчулукта өкүлчүлүктүн эски кадрларын тазалоо керектиги байма-бай көтөрүлүп келет. Күнүнкүсүн күндө маалымат берип туруш керек. Эгер аткара албаса, ушул мен койгон талаптарды жасай албаса, конечно, анда мен ал кызматкерди жеңилирээк жумушка, мындай талабы жок жумушка жылып алышын сунуштайт. Эми уже көрүнө баштады. Негизи бир эки талаптарды кое баштадык азыр. Аксагандар болуп атат. Аксагандарына айтып атам, жумушту жолуңарга койгула деп. Эгерде жумушту жолуңарга кое албасаңар, анда мен талабым ушул. Уже чара көрүштү баштайм деп. Эскертүүлөрдү уже бердим, оозек эскертүүлөрдү. Өкмөттүн Жалал-Абадтагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүндө дээрлик 10 жылдан бери былк этпей кабинетте отурган адистер бар. Алардын бири социалдык мониторинг жана өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Гүлзат Аширова. Бул айым 2011 жылдан бери ушул кызматты жетектеп келет. Андан берки 9 жыл ичиндеги аткарылган иштерди бизге конкреттүү айтып бере алган жок. Кечирип костор, биз жетекчинин берген уруксат менен иш албайбыз. Бизде да өзүбүз иш билетибизге жараша иштерди аткарабыз. Регламентке жараша. Эже катыңыз кимсин? Мен Аширова Гүлзат. Гүлзат эжеге, негизи кайсы канча жылдан бери отурасыз ушул кызматта? Мен 2011 жылдан бери ушул социалдык өнүктүрүү тармагын кураторство болуп келе жатам. Мына 9 жыл болуптур да. Конкреттүү облуста кандай бир социалдык жактан мындай өзгөртүүнү байкай алдыңар же өзгөртө алдыңар? Ушул суроону берейин деп атам да. Мына конкреттүү айтыңызчы, 9 жылдан бери отурасыз. Биз азыр жумушта иштеп отурабыз э. Биздин баягы ишибиз да, мына жумушубуз, мына өндүрүштүк маселелер менен сүйлөшүп атабыз. Азыр мына кагаздарын алып келди жалпы бөлүм. Ар бири средний 20 миңден алганда дагы канчаны кетип калып атат да. Ал эми булар премьер-министр башка мамлекеттик органдарды оптимизация да кыскартыш керек, бюджет болбой атат деп нажим кылып кыскартып атат. Эмне үчүн ушул областная структураны жок кылбайт? 7 облус болсо 7 неме областный өкүлчүлүктөр бар. Ошолдун ар бирине 2-3-4 шопур. В общем, мындай алганда бул мамлекет үчүн десем жаңылышып калам, мамлекет үчүн эмес, карапайым калктын эсебинен айлык алып жеп аткан мителер да булар. Ошондуктан буларды сөзсүз жок кылыш керек. Учурда өкүлчүлүктө штаттагы 37 мамлекеттик кызматкер иштеп айлык алып отурат. Өкүлдүн штаттагы 2 орун басары бар. Мирзахметовдун өзү менен кошо келген дагы бир жардамчысы учурда аппаратта жүрөт. Белгилей кетсек, акыркы убакта өкүлчүлүк деген институтту түп тамыры менен жоюп салуу демилгесин коомчулук, парламент депутаттары да көтөрүп келет. Дамир Куанычбеков, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал-Абад шаары.